Саламатсыздар, урматтуу студенттер. Бүгүнкү кезектеги сабак айыл чарба азыктарын жана кайра иштетилүүчү азыктарды технохимиялык көзөмөлдөө жана башкаруу предмети боюнча лабораториялык жумушту талкуулайбыз. Темасы контроль качества хлеб и кормки. Башкача айтканда, нан, макарон өндүрүшүндө колдончу ундун сапаттык көрсөткүчтөрүн аныктоо. Жумуштун жүрүү учурунда студент эмнени билүүсү керек? Студент ундун сапатын өздөштүрүп билүүсү керек. Андан сырткары унга көз өлчөмдүк сезим мүчөлөрү менен аныктоо жолдорун жасап үйрөнүүсү зарыл. Ундун нымдуулугун, ундун күлдүүлүгүн, ундун кычкылдуулугун аныктоо жолдорун, методикаларын окуп үйрөнүүсү керек. Андан сырткары ундун составындагы клейковинанын саны менен сапатын аныктоо жолдорун дагы толугу менен өздөштүрүп үйрөнүп билүүсү керек. Кыскача теориялык көрсөткүч айтып кете турган болсок, ун, нан, кондитер, макарон өндүрүшүндөгү негизги чийки зат болуп эсептелет. Ун дандан алынган, майдаланып алынган порошок сыяктуу зат. Алар сорту боюнча ар түрдүү топко бөлүнөт, характерде болот. Унду биз нан өндүрүшүндө колдонуучу ун жана макарон өндүрүшүндө колдонуучу ун деп эки топко бөлөбүз. Ун комбинаттары буудай жана кара буудай унунун ар түрдүү сортторун иштеп чыгышат. Бул слайдта буудай данынын анатомиялык түзүлүшүн көрсөттүм. Негизинен ун бул дандын ортоңку бөлүгүндөгү 9 эндоспермден тартылат. Эндосперм негизи крахмалдан турат. Ошондуктан канчалык ундун сорту жогору болгон сайын, ал буудай данынын ички бөлүгүндөгү эндоспермден тартылат. Ал эми сорту төмөндөгөн сайын ундун сырткы кабатындагы бөлүкчөлөр кошулат. Биз билебиз, буудай данынын сырткы бөлүкчөсүндө макро микроэлементтер, майлар, бул түйүлдүгүндө витаминдер аябай көп өлчөмдө болот. Ошондуктан баалуулугу азыктык сорту төмөндөгөн сайын жогорулайт. Буудай эки топто болот: жумшак буудай жана катуу буудай. Жумшак буудай бул аба ырайын тандабайт, кез келген жерде, суулуу жерде өсөт. Бирок анын составында белок менен клейковина өлчөмү азыраак болот. Ал эми катуу буудай сырткы келбети боюнча жумшак буудайдан айырмаланып турат. Ал түсү янтар сары түстө, аябай тунук сапатка ээ. Бул сүрөттө мен буудай менен кара буудай даны менен кара буудай данынын экөөнүн өзгөчөлүгүн көрсөткүм келди. Ошондой эле буудай менен кара буудайдын ортосундан келип чыккан гибрид тритикале. Бул сүрөттө көрсөтүлүп турат. Буудай данынын сырткы келбети, кара буудай данынын сырткы келбети көрүп турасыңар. Ал эми ортосундагы бул экөөнүн алынган гибрид тритикале. Тритикале бул буудай унуна да тиешелүү касиетке ээ, жылуу жерде да өсө берет. Буудай унундай клейковинасы бар. Ал эми кара буудайга да тиешелүү касиеттерге ээ. Ошондуктан бул азыркы мезгилде өтө баалуу дан азыгы катары эсептелип келет. Ун өндүрүшүндө буудай данынан 5 сорттуу ун алынат. Аны баарыбыз жакшы билебиз. Бул слайдда көрсөтүлгөндөй биринчиси көпчатка, андан кийин высший сорт, жогорку сорт, анан биринчи сорт, экинчи сорт, анан
обойный сорттогу ун. Бул жерде жана айтып кеттик, сүрөттө көрүнүп тургандай түстөрүнөн айырмасак болот. Канчалык ундун түсү карайган сайын, демек ал буудай данынын сырткы кабыктары кошулгандыгынын белгиси. Бул таблицада норма боюнча мамлекеттик стандартта кандай болуш керек ошондой характеристикасы берилген буудай уну үчүн. Жалпы органолептикалык касиеттери, түсү, даамы, жыты, анан физика-химиялык касиеттердин ичинде нымдуулугу, күлдүүлүгү, анан составында металл кошулмалары. Булардын баары норма боюнча көзөмөлдөнүп отуруш керек. Ар бир сорт өзүнө ылайыктуу нормада жооп бериш керек. Ал эми экинчи дан азыгы бул кара буудай даны. Кара буудайдан алынган он негизинен ал клетчаткага же болбосо азыктык булаларга аябай бай келет. Ошондой эле витаминдерге, амин кычкылдарга, макро микроэлементтерге, май кычкылдарына, темирге аябай бай. Ошондой эле ал организмдеги ашыкча суу менен бөтөн заттарды айдап чыккан касиетке, ошондой эле ичегинин иштөө жолун жөнгө салат. Ал эми ошол кара буудай данынан 3 түрдүү сорттогу он алынат: эленген, эленбеген жана карапайым. Бул жерде ошол кара буудай унуна коюлган талаптар 3 түрдүү сортко мамлекеттик стандарт боюнча коюлган талаптар. Ушул стандарттан сырткары кетпеш керек. Ушул боюнча анализ жасаганда ошонун негизинде жасалат. Ал эми экинчи буудай даны бул катуу буудай данынан алынган ун. Ал көбүнө эсе семола же болбосо грана доро деп атайт. Бул катуу буудай өтө жогорку сапаттагы макарон азыгын берет. Бул ысык климатты сүйүүчү өсүмдүк болгондуктан бул Италияда жакшы өнүккөн. Ошондуктан бул Италиянын климатында өтө жакшы жемиш түшүн берет. Ал эми бул топтогу ундардан алынган макарон азыгынын сапаты аябай жогору. Ошондой эле бул ун клейковинага жана белокторго аябай бай. Ошондой эле составында май менен татаал углеводдор бар. Аны менен катар ал кандын составындагы кантты көтөрбөйт. Ошондуктан бул катуу буудайдын жогорку сорттогу унунан алынган макарон азыктарын диеталык азык катары колдонсо болот. Бул таблицада ошол макарон үчүн колдонгон макарондук ундун стандарт боюнча коюлган нормалары көрсөтүлүп турат. Өзүңөр байкагандай, мына катуу буудайдан 2 сорт, биз крупка, полукрупка деген 2 сорттуу ун алабыз. Андан сырткары силерде суроо болушу мүмкүн: эмне үчүн бул жерде жумшак буудай турат деп. Анткени макарон азыгы жумшак буудайдын жогорку тунуктуктагы түрүнөн дагы макарон жасаса болот. Макарон бул жумшак буудай негизинен өзүңөргө белгилүү 3 топко тунуктоо боюнча бөлүнөт. Тунук өтө тунук, анан боз түстүү болуп, ошол өтө тунук высокостекловидная мягкая пшеница деп коет. Өтө тунук типтеги жумшак буудайдан биз макарон азыгын жасасак болот. Бул таблицада ошол ундарга коюлган талаптар көрсөтүлүп турат. Эми урматтуу студенттер, келгиле эми ошол бизге керектүү болгон анализ жасай турган ундардын органолептикалык касиеттерин кантип аныктоо жолу менен таанышып кетсек. Мында көрсөтүлүп тургандай
таразыга 20 грамм өлчөмүндө аныктала турган унду алып, таза актай кагазга салып, анан мындай дем менен жылытып, анан жыттап көрүп аныктаса болот. Же болбосо жыты жакшы чыгыш максатында ошол аныкталуучу un азыгына бир аз 60 градус температурадагы жылуу сууну куюп, андан кийин ошол сууну төгүп таштап, жыттап көрсө, жыты мурдагыдан жакшыраак сезилиши мүмкүн. Ал эми ундун составындагы металл кошулмаларын аныкташ үчүн биз аны чайнап көрүп аныктайбыз. Норма боюнча 1 килограмм унда 3 миллиграммдан ашпаш керек металл магнит кошулмалары. Алар унду ташымалдоо кезинде, транспортировкалоо кезинде кандайдыр бир шарттардын эсебинен унга кошулуп калышы мүмкүн. Ошондуктан ээлөө кезинде элегичтердин ичинде ошол магнит кармап калгычтар орнотулат. Алар унду ээлөө кезинде ошол ундун ичиндеги магниттерди кармап калып, норма боюнча 1 килограмм унда металл көрсөткүчтөр 3 миллиграммдан ашпаш керек. Сүрөттө көрүп тургандай ушул жолдор менен аныкталат. Анан алынган көрсөткүчтөрдү төмөндөгүдөй таблицага жазып корутундулайбыз. Экинчи бул ундун түсүн аныктоо жол. Бул таза доскага же болбосо айнек идишке 50-150 миллиметр өлчөмдөгү 5-10 грамм аныкталуучу унду салып, кичинекей лопаточка менен тегиздеп, калыңдыгы 5 миллиметрдей кылып даярдап алабыз. Анын жанына аныкталып даяр болгон мурдагы унду алып келип коебуз. Экөөнү бирге аныктап баштайбыз. Ар бир сорттогу ун өзүнө ылайыктуу сорту менен жараша аныкталыш керек. Сүрөттө көрүнүп турат кандай кылып аныктоо керек экендиги. Ал эми физика-химиялык касиеттерин аныктоодо ундун биринчи нымдуулугун аныктоо жолу эки түрдүү жол менен аныкталат. Өзүңүздөргө маалым, ундун нымдуулугу стандарт боюнча көзөмөлдөнүп отуруш керек. Анткени аларды сактоо кезинде эгерде нымдуулук өзгөрүп кете турган болсо, анда ундун сапатына терс таасир тийгизет. Нымдуулук көтөрүлүп кете турган болсо, анда өзүнүн өзү кызуу процесси, ундун сапаты бузулуп, кээде жараксыз болгонго чейин дагы барат. Же болбосо ундун нымдуулугу азайып кете турган болсо, анда кургап кетип массасын жоготушу мүмкүн. Ошондуктан лабораторияда биз аны стандарт жол менен, ошондой эле тездетилген жол аркылуу аныктайбыз. Стандарт жол менен аныктаганда кургатуучу электрошкафтын ичине металл бюкстардын жардамында аныктайбыз. Ал үчүн металл бюкстарды өздөрүнүн ячейкаларына салып, сүрөттө көрсөтүлгөндөй 140 градус температурада 40 минут ичинде аны кургатабыз. Андан кийин аларды алып, эксикаторго салып, сүрөттө көрсөтүлүп турат, 10-15 минутта муздатабыз. Качан ошол бюкстардын массасы бирдей болгонго чейин кургатып, андан кийин биз аныктай турган азыкты ичине салып, өзү стандарт боюнча 5 грамм салынат. Андан кийин алып металл щупальца менен ошол кургатуучу шкафтын ячейкаларына, капкагына ачып салабыз. 130 градуста 40 минутта ичинде туруш керек. Бул кезде ундун салмагы азайып, убакыт өткөндөн кийин аны алып, бюкстун капкагын жагып, бул эксикаторго салып, андан кийин муздагандан кийин кайтадан анын таразыда өлчөмүн жазабыз. Андан кийин ундун нымдуулугун аныктоо үчүн белгилүү бир формула бар. Ошонун негизинде ундун баштапкы нымдуулугунан кургаткандан кийинки нымдуулугунун айырмасын таза аныкталуучу азыктын массасына бөлүп, 100гө көбөйтүү менен биз аныктап аткан ундун нымдуулугунун процент бөлүгүн тапсак болот. Ал эми тездетилген жолду
3 минутта ичинде аныкталат. Бул кагаздан жасалган 4 бурчтуу пакетиктерге бул жерде жазылып турат, өлчөмү кандай болуп жасалыш керек. Аны мен лабораториялык лекциялык сабакта дагы сиздерге кандай жасалуусун көрсөтүп бергенмин. Пакетиктерди алдын ала кургатып, муздатып, таразыга тартып алат. Бул жерде параллель түрдө 2 изилдөө жүргүзүлүш керек. Андан кийин ошол пакетке 4 грамм өлчөмдө изилденүүчү un азыгын салып, аны 160 градуска чейин ысытылып турган прибордун ичине салып, 3 минутта аралыгында кургатышат. Андан кийин кургаган пакеттерди алып эксикатордо бир аз муздагандан кийин кайрадан таразыга тартып, жогоруда айтып кеткен формуланын негизинде аныкталып аткан ундун нымдуулугу келип чыгат. Кийинки көрсөткүч бул ундун кычкылдуулугун аныктоо. Бул ундун кычкылдуулугу ундун жаңылыгын билдирет. Канчалык ундун кычкылдуулугу көтөрүлсө, демек ун эскирип бараткандыгынын белгиси. Бул жерде ар түрдүү сорттордун норма боюнча көрсөтүлгөн кычкылдуулугу көрсөтүлүп турат. Мисал үчүн, жогорку сорт, биринчи сорт, экинчи сорт кычкылдуулук көрсөткүчтөрү өлчөм бирдеги градус Нейман менен көрсөтүлөт. Өзүңүздөр байкагандай, бул жерде ундун сорту төмөндөгөн сайын анын кычкылдуулугу дагы бийик болгондугу көрсөтүлүп турат. Ал эми лабораторияда анын кычкылдуулугун аныктоо жолун кандай жасайт? Аны ал үчүн төмөндөгүдөй изилденүүчү азыктан 5 грамм алабыз. Аны 150-200 мл колбага салып, анын үстүнө 50 мл дистирленген сууну куюп, бирдей суюктук болгонго чейин аралаштырып, андан кийин 5 тамчы фенолфталеин суюктугун кошуп, андан кийин бюреткада алдын ала даярдалып коюлган 0,1 нормаль калий OH же натрий OH щелочь менен титирлейбиз. Титирлеген кезде ошо биздин суюктук розовый, ачык кызгылт түскө чейин боелушу керек. Ошол мезгилде токтотобуз титирлөө процессин. Андан кийин белгиленген формула аркылуу ошол кычкылдуулукту аныктайбыз. Кийинки дагы бир негизги көрсөткүчү буудайдын күлдүүлүгүн аныктоо. Бул күлдүүлүктү аныктоо аркылуу биз ундун сортун биле алабыз. Канчалык ундун сорту төмөн болгон сайын, жогоруда таблицаларда көрсөтүп кеттик, анын күлдүүлүгү жогорулагандыгы байкалат. Анткени сырткы бөлүкчөсү кошулат деп айттык. Сырткы бөлүкчөсүндө буудай дандардын минералдык заттар, витаминдер аябай көп өлчөмдө болот. Ошондуктан күлдүүлүктү аныктоо аркылуу биз анын сортун билсек болот. Ал үчүн кандай кылып жасайбыз? Алдын ала сүрөттө көрсөтүлгөн фарфор тигилдерди алып, бунун ичине изилденүүчү азыкты салып, аны 400-500 градус температурада ысытылган муфель печке коебуз. Анын ооз жагына, анткени ал алууланып күйүп кетпеш керек. Ал кызгыч түскө чейин күйүп даяр болгондон кийин аны ички бөлүгүнө түртүп 600-900 градус температурага чейинки бөлүккө бир аз жылдырып коебуз. Бул жерде күл пайда болот. Түсү бозгуч, ак түстөгү күл пайда болгонго чейин ал жерде турат. Андан кийин аны алып, муздатып, анын массасын өлчөйбүз. Андан кийин дагы ошол эле муфель печине салып дагы күйдүрөбүз. Андан кийин дагы алып муздатып таразыга тартабыз. Ошол баштапкы салмактан кийинки салмак бирдей болуп өзгөрбөй калганга чейин аныктап, андан кийин ал массасына карап бирдей болгондон кийин бул аныктоону токтотобуз. Дагы ошол күлдүүлүктү аныктоочу формуланы мен сиздерге айтканмын. Ошол формула менен эсептеп чыгарсак болот. Un 3 топко бөлүнөт. Биринчи кыска созулган 10 сантиметрге чейин, орточо 10-20 сантиметрге чейин, узун созулган 20 сантиметрден жогору. Созгон мезгилде аны колубуз менен кармап, бурабай туруп созушубуз керек.
көрсөтүлгөн көрсөткүчтөрдүн баардыгын жазып алгандан кийин төгөндөгүдөй таблицага толтурабыз. Ал эми ошол жууп алган клейкой винонун серпилгичтигин аныкташ үчүн ошол эле клейкой винодон алып, жуулуп алган клейкой винодон алып, аны кол менен бир аз тоголоктоп, андан кийин аны миллиметрдик бөлчөктөрү бар неге сызгычтын бетине коюп созуп отурабыз. Мындай 2 сантиметрге чейин созулгандан кийин аны кое беребиз. Эгерде ал өзүнүн формасын жакшы сактап, мурдагы калыбына келип калса, анда бул серпилгичтик касиетке ээ деп эсептейбиз. Же болбосо аны тоголоктоп кол менен басып көргөндө ал өзүнүн формасына жакшы келиш керек. Бул созулгучтугу боюнча клейкой вино 3 топко бөлүнөт. Алсыз клейкой вино, орточо клейкой вино жана күчтүү клейкой вино болот. Алсыз клейкой вино мындан жасалган нан же болбосо камыр бир аз убакыттан кийин өзүнүн формасын жоготуп, ал жайылып кете турган касиетке. Ал эми күчтүү клейкой вино көлөм берет камырга, нанга көлөм берет, бирок жайылгычтык касиети начар. Ал эми орточо клейкой вино ушул экөөнүн ортосундагы касиетке ээ болот. Стандарт боюнча, серпилгичтик созулгучтугу боюнча клейкой винону 3 топко бөлөбүз. Мында биринчи топтогу жакшы, экинчи топтогу орточо, үчүнчү топтогу созулгучтугу начар деп 3 топко бөлөбүз дагы. Ошол кайсыл топко келе турган болсо төмөндөгүдөй таблицага кошуп жазабыз. Демек, бүгүнкү лабораториялык жумушта ундун сапатын кантип аныктоо жолун атап кеттик. Un деген кайсыл дан азыктарынан алынгандыгын айттык. Ал ундун сорту кандай боло тургандыгын, андан сырткары анын сапаттык көрсөткүчтөрүнүн ичинен физика-химиялык көрсөткүчтөрүн кантип аныкташ керек, эмне үчүн нумдуулукту аныктайбыз, эмне үчүн күлдүүлүк керек, кычкылдуулукту эмне үчүн аныктайбыз, клейкой винонун саны менен сапатын эмне үчүн аныктайбыз, унга органолептикалык сыпаттама эмне үчүн беребиз деген суроолорго биз жооп айттык. Мен силерге өзүңөргө тапшырма берем. Ушул боюнча дагы кошумча изденип, өзүңөр жазып мага WhatsApp аркылуу же болбосо электрондук почта аркылуу же Classroom'га өзүңөрдүн жазган тапшырмаларыңарды жөнөтсөңөр болот. Ошону менен бүгүнкү лабораториялык жумуш аякталды. Эгерде түшүнбөгөн суроолор болсо, аны жооп бергенге даярмын. Рахмат. Оңой болгонуңуздарга жакшы калыңыздар.